Аскат Осмонов аттуу жаран социалдык тармакта кыргыз алтынын чет өлкөгө жашыруун чыгарып кетүүдө деген видео таратты. Ал ачык эле сиздин байкеңиз Сабыр Жапаровду бул ишке тиешеси бар деп чыкты. Ушул маселе боюнча сиздин комментарий? Ал видеону көрүп, менин күлкүм келди. Алтын уурдап, башка өлкөлөргө чыгарып жаткан кишилер ошондой видео жасап, анан социалдык тармакка өздөрү таратат беле. Бүгүнкү күндө биздин өлкөдө мамлекетке тийиштүү алтын кендерден тоннасын бул жака коелу, 1 грамм алтынды да эч ким уурдай албайт. Өкмөткө тиешелүү баардык алтын кендерге, Кара Балтадагы аффинаждык заводко видео камераларды коюп, баарын онлайн режимге киргизип койгонбуз. Күнү түнү дебей видео тасмага тартылып, компьютерге жазылып турат. Аны миңдеген адистер түз эфирде карап олтурушат. Ал видеолор сакталат. Бирөө жарым 1 грамм алтын уурдайт деген эч кимдин түшүнө да кирбейт. Муну баары жакшы билишет. Эгер кокус эле кимдир бирөө жолун таап, мамлекеттик мекемелерден 1 килограмм алтын уурдап кармалса, мейли ким болбосун, 100 эсе кылып мамлекетке кайтартабыз. Мындай кайтаруу иштери бир эле алтын кен тармагында эмес, башка тармактарда да болуп жатканын өзүңүздөр жакшы билесиздер. Ал эми менин бир туугандарым, үй бүлөм чет өлкөлөргө бир нерсе чыгармак турсун, тескерисинче, чет өлкөлөрдөн бул жака ташып атышат. Мен канча убакыт президент болуп олтурам, билбейм, аны бир Кудай өзү билет. Мөөнөтүм бүтүп, кызматтан кетип атканда өзүм эле эмес, бир туугандарым, бала чакамдын кимиси өлкөбүзгө канча каражатты кайдан инвестиция кылып алып келгени, кайсы мекемелерди курушканы, кайсы тармакка канча каражат салганы, кыргыз элине, мамлекетибизге кандай пайда алып келишкени жөнүндө ар бирине отчет бердирем. Ошондо көп чындыкты билесиздер. Азырынча айтпай турайын. Кыскасын айтсам, биз бүгүнкү бийликте олтурган командабыз жана бир туугандарыбыз менен өлкөдөн чыгарып кетүү эмес, өлкөбүзгө ташып келүү менен алекпиз. Мисалы, мага чейин жана мен бийликке келгенден баштап алтындан кандай пайда алганыбызды статистикалык маалыматтар, сандар менен айта кетейин. Ушундан эле мурда кандай уурулуктар болгонун өзүңүздөр жыйынтык чыгарсаңыздар болот. Азыр мурдагыдай уурулук токтогон. Кыргыз алтындан 2020-жылга чейин таза киреше болгону 340 миллион сом гана болгон. 2021-жылы дароо эле 2 миллиард 700 миллион сомго көтөрүлгөн. 2022-жылы 5 миллиард 600 миллион сом болду. 2023-жылы 12 миллиард 600 миллион сомго жетти. Мындай сандар бир эле Кыргыз алтын менен Кумтөрдө эмес, бажы менен салык системасында дагы ушундай көтөрүлдү. Демек, кайсы убактарга чейин кайсы тармактарда уурдалып келгенин өзүңүздөр баамдап алыңыздар. Ал эми Кумтөрдүн алтыны боюнча кеп кылсак, таптакыр эле башка сөз. Эгемендик алган жылдарыбыздан бери 2020-жылга чейин улуттук запасыбыз болгону 16 тоннага жеткен. Бүгүнкү күндө биздин улуттук запасыбыз 52 тоннаны түзөт. Бул биздин акыркы 3 эле жылда жетишкен ийгилигибиз. Жылдын аягына чейин бул сан дагы жогорулайт. Ошондуктан ар кандай жасалма видеолорго ишеничтин кереги жок. Убакыт баарын өз ордуна коет. Азыр жасалма интеллект менен ар бир адамдын үнүн окшоштуруп, видео жасап кое берсе болот. Мен былтыр биринчи жолу менин үнүм менен реклама жасап койгон видео материалды көрүп таң калгам. Пресс катчыма телефон чалып, мен качан, кайсы жерден ушинтип сүйлөдүм эле деп сурасам, бул компьютер аркылуу жасалма интеллект менен жасалган видео экен деп жооп бергенден кийин билгем. Азыр технология ай сайын эмес, саат сайын өнүгүп жаткан мезгил. Ошондуктан ар бир маалыматты ар бир адам өзү талдап, андан кийин ишениш керекпи же жокпу, өзү билиши керек. Сиздин бир тууган агаңыз Сабыр Жапаров кайсы бир өлкөдө алтындын куймасын кармап түшкөн сүрөтү бар эле го. Ошол сүрөттү коюп, биздин алтынды чет өлкөгө сатып жатат деген кепти айтып жатышпайбы. Бул боюнча кандай жооп бересиз? Ал сүрөт боюнча мен буга чейин эле жооп берген, бирок дагы бир жолу элге маалымат үчүн жооп берип коеюн. 2021-жылы биз Кумтөрдү мамлекетке алгандан кийин дароо эле чет өлкөлүк, тагыраагы эл аралык алтын саткан LBMA уюму биздин алтынды экспортко чыгарууга тыюу салган. Ошол мезгилде бизге дүйнөнүн булуң бурчунан ар кайсы өлкөлөрдөн келишип, силерден алтын сатып алабыз, бизге арзан баада бергиле деп сунуштарын бере башташкан. Мага да, өкмөткө да көптөгөн сатып алуучулар келип турушкан. Иши кылса, сатып алуучулар жайнап кетишкен. Ошондо бир тууган агам Сабыр Жапаровду түркиялык алтын менен иштеген бизнесмендер чакырып, өздөрүнүн алтын заводун көргөзүшкөн экен. Алар деле силердин алтынды биз сатып алалы, арзаныраак бергиле дешкен. Ошол жерде түшкөн сүрөтү экен. Эгер ичинде кенедей бир арам ою болгондо, ал жерде алтын кармап сүрөткө түшмөк эмес да. Бирок ошентсе да ал окуя боюнча агама: «Сиз мамлекеттин ишине кийлигишпеңиз, мамлекет өзү чечет», — деп абдан катуу айткам. Албетте, ошол кезде мен жаңы бийликке келип, иштерибиз жакшы жылбай жатса, агамдын деле мамлекеттин иши алдыга жылып кетсе экен деген жакшы ою болгон. Бирок биз ошол мезгилде бир жыл бою 1 килограмм да алтын саткан эмеспиз. Алтындын баарын Улуттук банкта сактап турганбыз. Кийин Центерра менен тил табышып, Кумтөрдү алып, жакшынакай эки жолго түшкөндөн кийин, мурдагыдай эле Улуттук банк аркылуу дүйнөлүк баада сата баштаганбыз. Азыркыга чейин алтындарыбыз дүйнөлүк биржада сатылып жатат. Жакында комуз формасындагы пирсти куруу курбоо боюнча соц тармакта сурамжылоо жүргүздүңүз. Бул кадамыңызды кубаттагандар көп болду. Бирок президент шайлоодо 80% добуш алган. Эл ага чечим кабыл алуу укугун берген. Эми сурамжылоо кылбай эле өзү чечим кабыл ала бербейби дегендер болду. Чын эле, элге алып чыкпай эле кура берсеңер болбойт беле? Ооба, элдин 80 пайызы мага ишенип, 6 жылга өз тагдырын, мамлекеттин келечек тагдырын чечүү укугун берген. Эгер саясий маселе болсо, мен элден сурабай эле өзүмдүн чечимимди чыгара бермекмин. Бирок бул маселе улут менен кошо жаралган улуттун аспабы комуз жөнүндө болуп жаткандан кийин, сурамжылоо кылып коеюн дедим. Анткени мага басма сөз катчым телефон чалып, ар ким ар кандай пикир жазып жатышат, каргагандар да бар дегенде, бул мага катуу тийип, сурамжылоо жарыяладым. Сурамжылоодо элдин көпчүлүк бөлүгү, тагыраагы 96 пайызы макул деп добуш беришти. Ошондуктан бул долбоор өзгөрүүсүз калды. Ал жерде комуздун өзү эмес да, болгону сөлөкөтү. Тескерисинче, өлкөбүзгө келген ар бир туристке комузубузду, боз үйүбүздү даңазалап таанытуу аракети болуп жатат. Мунун эмнеси жаман? Рух Ордого келген туристтерге комплексти көргөзүп чыккандан кийин, боз үйгө алып барып, кыргыздын тамагын берсек жакшы да. Боз үйдүн ичиндеги ресторанды тейлеген улан кыздарыбыз дагы улуттук кийимчен болушат. Кыскасы, улуттук колоритибизди сактап, чет элдиктерге жайылтсак, эмнеси жаман? Желекти өзгөртүп атканда да элден сурамжылоо кылып койсо болмок дегендер да болууда. Желек эми комуз эмес да. Желек тез тез алмашып турган символ. Биздин кыргыз деген атыбыз 5000 жылдан бери жашап келет. Комузубуз дагы ошол мезгилден бери келатат. Желегибиз болсо далай жолу өзгөргөн, дагы да мезгил талабына жараша өзгөрө берет. Мисалы, өнүккөн өлкөлөрдү алалычы. Америка өз желегин 26 жолу өзгөрткөн, Испания, Венесуэла сегиз жолу. Францияда желек саясий режимге карап алмашып турганы маалым. Эң негизгиси, мен элибиздин тагдырына, мамлекетибиздин келечегине балта чапкан чечимдерди кабыл албасам болду. Андай чечимдерди кабыл алуудан алысмын. Ар бир чечимим 7 эмес, 70 өлчөнүп, бир кесилет. Демек, менин ар бир саясий чечимимдин артында келечекте эл үчүн, мамлекет үчүн бир жакшылык же пайдасы бар бир нерсе жатат деп билсеңиздер болот. Ар бир чечимиме тарых өз баасын берет. Азыркы мезгилдеги чечимдериме келечекте кыргыз эли, келечек муундарыбыз эң жакшы деген баа бербесе дагы, жакшы деген баа берет деп терең ишенем.